Кыргыз Республикасынын президенти Жалал областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Сырбаев Абдыштар токтогулч Жалал шаарынын эл менен жолугушу максатында келип отурат. Менин кызым Нагоний көчөдө жашайт. 16 айкердин неберем, паспорт ала албай кыйраап атат. Потому что бизде красный книга жок. Биз маалден эптеп биз алганбыз паспортту. Бирок бизден кийинки жашоо жаштарга барган сайын кыйын болуп жатат. Турасында. Мына УАДА кылганыга 2 жыл болду. 2 жылдан бери кодко тапшырганбыз биз эмне документти. Аны эмне ошонун бир жообу келбей атат. Чын жоопту эртерээк кылып сурайчу, тезети берсеңер биз аркабыздагы ушу небере балдарыбызга паспорт алыш оңойраак болот эле деген. Рахмат, эже канча жоопту азыр берди. Ал жер баягы жараканын жанындагы кызыл зонага кирген жерлер. Биз бул боюнча өзгөчө кырдаалар министрлигине кат бергенбиз. Ушуну кайрадан текшерип берүү боюнча. Бул боюнча чоң акчалар талап кылынган. Биз ошолорду жалдап алып келип текшерткенде алардын да корутундусу ал жерге ошол кооптуу участок кызыл зона деген корутунду берилген. Анан ал кызыл зонадагы жерлерге госактыдагы берилбейт, тек паспортта берилбейт. Ал жерден бир гана башка жака көчүшүңүз керек. Биз ал мыйзамды буза албайбыз, эртең биз жоопкерчиликти ала албайбыз. Ошондуктан ал маселе чечилбейт. Кызыл зонадагы маселелер чечилбейт. Госакта алынбайт анан. Ошону туура түшүнүңүздөр. Анда биз кандай кылабыз? Эмне кылабыз? Сиз башка жака көчүшүңүз керек. Мына мэр башка жерден жер таап, сиздерди көчүрүш керек. Мыйзамды окуп. Башка биз 40 жылдан курган үйлөрүбүздү ушундай кылып ташап кетерибизби? Көөп жок болсо, пенсиялар болсо 2000-3000 кооптуу деп кызыл зонага кирген жерди биз эч нерсе кыла албайбыз. Аны сот менен кандай эмне себептен бул боло турган иш деген жаратылган экен. Ал жерде жаракалар көчкү коркунучу жер көчкү коркунучу бар деген коркунуу чыккан. Бизди жашоодо эч кандай өтө жарака жок коркунуу чыккан эмес. 89 жылда дегенде закон кетирилген. Бирге 500 документ боло турган деген сөз болсоңуз. Өзгөчө кырдаалар министрлиги жетек сайтында болсун. Эмне эми азыр эми о жерде жарака бар. Бизде жарака жок эле 60-70 жылдан бери жашаган адамдар бар. Эч кандай жарака парака жок. Берилет документ. Перога Октябрьский көчөбүз, Нагорный көчөбүз. Нече? Музей кетет турган көчө. Нече? Бул айда ал жерде тектонический плита жайгашкан да. Бул тектонический плита аны биз айта албайбыз качан жылышы, качан жүрүшү. Бул тектонический плита билесиздер, бул дүйнөнүн ар бир булчумдарында бар да. Ошол тектонический плита именно ушул жерден өткөн. Ошондуктан тектонический плита бул жерди түрөдө жылат. Ошол мезгилде жер чөгүп кетет, жер көтөрүлүп кетет. Ошондуктан ал кооптуу деп чыгарылган. Переулок Октябрьский плитасыдабы? Ооба, переулок Октябрьский. Эжеке кандай да? Жалал Абад шаарында мунапыс, жер мунапысы президентибиз Садыр Нургожоевич эмисе жарыялады да. Биз управа жетекчилери менен чогуу иш алып баратабыз. Эгер жогоруда өкүл МЧС айткандай техногендик раздомдо жайгашкан болсо бере албайбыз. Сиздер бизге убакыт бергиле, управага айталы, карасын, комиссия курамы бар, ошолор бир жыйынтык чыгарып бергенден анан сиздерге жыйынтыкты чыгарат. Сабжарович, мен азыр Нагорный деп айттыңыз да? Нагорный биздики именно Перелог Октябрьский Мирзоевге кеткен жолдо. Тегиз жолдо. Нагорный деген ошол кызыл линияда турат экен да? Биздики Перелог Октябрьский, Нагорный башка кошуна. Биздики Мирзоевге туура кеткен жолунда. Тегиз жолдо. Эгер Сабжарович, дагы деле ушул Перелог Октябрьскийдин арыктан чыккан жоксо, бир жыл өттү. Берилет дейилген. Кодко тапшырганбыз. Жок. Октябрьский жок да бизде немедечи техногендик разломдо. Азыр эже башка айландырып атпайбы. Нагорный деди биринчи. Чыгып. Жок, Нагорный Перелог Октябрьский кошуна барбыз. Соседний Нагорный. А бизики именно Перелог Октябрьский. Биз жашаган жер. Мен мындай айтайынчы, эгерде ошол кызыл линияга кирбей турган болсо, сиздердики азыр жаңы чыккан мунапыска ылайык
Жакында мына жоолор дагы иштеп чыкты кошумча. Сиздердики мыйзамдаштырылып берилип, сиздерге ошол мэрия тарабынан токтомдор чыгарып берип, гос актыны гос регистрге барып өзүңүз аласыз. Ушул мына перевозчилердин магазини ортосунда ошонун алдында мына жолдун быягында кызыр кете бармадым да, быягында жок. Не бул? Былтырдан бери жүгүрүп атам. Атаңа бар, энеңе бар, управага бар деп айрыга барсам болгуду ыйлактап, мэрия жооп берсе мен документ жок. Балам садикке бара албай атат неберем. Мектепте колдогон справка жок. Силердики кызыл ките мына немеге жок, ошон үчүн бербейм дейт. Одан кийин дагы барсам, барго курортникке барып дейт, бирөөнүкүнө коюп кел дейт. Өз үйүндө отуруп алып, бирөөнүн үйүнө барып мен учокко коюп келем. Nebege varsa, gos rektirge varsa, nebe meriye var da nere çeketi? Olsa bir çeket olan adam var mı bu ucala varsa? Bunda Recep, eğer bir kızıl, kızıl linya kirli oturan bolsoğumuz, Munapsın negizinde, bunda Jakınkı kündörü mıyzamdaştırılıp, hazır joğulur kayradan işlep çıkıp, Murunku joğu пунктар өзгөрүлүп жаңы иштелип чыкты. Ошо жоонун негизинде апрелдин аягына чейин мыйзамдаштырылып, ошо токтомдорду колуңузга аласыз. Анан кийин же биз базага кире албасак. Жок, ошону айтып койдум. Буга чейин ушундай болуп келген биздин урматтуу президентибиз Мунапс мыйзамын чыгарып, ошо мыйзам негизинде жоо иштеп чыккан, кантип мыйзамдаштырыш үчүн ошо жоолор өзгөрүп, дагы жаңына түзүлдү жоо. Ошо жоонун негизинде азыр мэрия иш алып барып атат. Жакынкы апрель аягына чейин эгер кызыл линияда болосоңуздар, мыйзамдашып, ошол гос актыңызда да аласыздар. Жок, кызыл мындай да. Кызыл линия ортодо жок. Мына жолдун быягына бар кызыл ките. Сузак берип. Мынанын быягында жок. Сузак. Ортодо мындай бир жол эле бар. Ben bana tahtap durup kızın rinya kirleseniz, ben bir dayana çeyim, bir zaman başı derdim. Tezetkiler, hiç de gece sıfırak kalanlayız. Kıyla, kredit alan kalanlayız da. Yani kızın rinyada olsa biz kalmayacağız, maçak ile çıkıyoruz. Krasnik zonadayını biz kalmayacağız. Ana kızın canımdakilerle bir et dağı, o çok kura gelince kızın... Yani korkumlu da o çok kartasını yani bir et de. Ya bunda iyi.